Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен эфирде жаңылыктар маалымат программасы, аны мен Бексултан Калыбеков алып барам бул чыгарылышта. Ишкерлердин форуму бүгүн Ош шаарында өттү. Ага 3 облустун ишкерлери катышып, ишкердүүлүктөгү көйгөйлөрдү чогуу талкууга алышты. Асыл тукум уйларды багып, кирешени көбөйтсө болот. Бекбоо фермасы учурда айыл чарбасын жандандырууга өз салымын кошуп жатат. Ош шаарындагы бардык соода борборлордун өрт коопсуздугу текшерүүгө алынат. Бүгүн Таатан соода борборундагы балдар аянтчасында өрткө каршы машыгуу өттү. Ишкердүүлүктү өнүктүрүүдө жаралган көйгөйлөр талаштуу жер маселеси. Ош шаарындагы Мурас фабрикасы жер көйгөйүнөн улам Кыргыз Орус өнүктүрүү фондунан ала турган насыядан кол жууганы турат. Ошто ишкерлердин түштүк аймагы боюнча форуму өткөрүлдү. Ага Ош, Жалал-Абад, Баткен облустарынан топтолгон 200'дөн ашык ишкерлер топтолду. Алар күн бою ишкердиктин учурдагы абалы, көйгөйлөрү, өнүгүүгө карай жол алуу жана алар үчүн түзүлүп жаткан шарттар боюнча кенен пикир алышып, өз сунуштарын айтышты. Форум алкагында ишкерлер узак мөөнөткө берилүүчү насыяларга жана учурдагы тендердик көз боймочулук туурасында таасирдүү пикирлерди айтышты. Бул туурасында кененирээк кийинки материалда сөз болот. Ош шаарында кичи жана чакан ишкерликти жүргүзгөн ишкерлердин регионалдык ишкерлер форуму уюштурулду. Форумдун жүрүшүндө ишкерлер кантип ишкерликти өнүктүрсө боло тургандыгы тууралуу маалыматты айтышты. Бул форумга кичи жана орто бизнес өкүлдөрү чакырылган. Аларга иш чара жөнүндө акысыз финансылык, юридикалык кеңештер айтылды. Мындан тышкары жаш окуу жайды бүтүп ишкерликти колго алууну көздөп жаткандарга багыттамалар берилди. Заманга жараша бизнес деле, бизнес чөйрө деле өзгөрүп атат. Ошого биздин максатыбыз конкуренция деген нерсе аркага кетип атат. Азыр көмөктөшүп, кооперация болуп, бири бирибизди колдоп, бири бирибиз менен чогулуп туруп, тышкы чет элдик рынокторго чыгышыбыз керек. Бири бирибиз менен конкуренция кылсак дагы сервистерибиз менен бири бирибиздин жанагындай сапат менен конкуренция кылышыбыз керек. Форум алкагында ишкерлер жаш ишкерлерге өздөрүнүн иш тажрыйбаларын, кеңештерин берди. Ошону менен катар кандай көйгөйлөр бар болгон болсо, аны чогуу талкуулап, өндүрүлгөн товарларды чет өлкөгө кантип жөнөтүү тууралуу натыйжалуу ойлорду бөлүштү. Форумга ар бир катышуучу алдын ала даярдык көрүп, өз суроолорун да камдап келишкен. Биз Ош шаарында, ушул шаарыбыздагы ишкерлерди колдоо максатында, аларга жакшы жеңилдиктер түзүп берүү максатында, алар менен мамлекеттик жана муниципалдык мекемеш кылардын ортосундагы келишимдерди жакшыртуу максатында 2016-жылы Ош шаарынын ишкерлер кеңешин түздөбүз. Ишкерлер ишканаларга жеңилдетилген жана көп жылдык насыяларды берүүнү сунуштады. Мындан 4-5 жыл мурунку асалыш нормалуу азыр ишкерлер үчүн тынымсыз текшерүүлөр азайган. Бирок алардын учурдагы негизги көйгөйү тендер маселеси. Тендер тааныш билиштик менен чечилип жаткандыгын айткан ишкерлер тендер жарыялоонун жаңы ыкмасын сунуш кылууну айтышты. Биздин организация полный налог төлөйбүз, НДС плательщиктерибиз. Биз мамлекетке пайда алып келип турабыз да, көбүнчө мындайча айтканда жанагы ЧП менен иштегендер алар эч нерсе төлөбөйт. Только ЧПга гана эмес, патентке төлөйт дагы, калгандар баары жанында калат. Ушулар арзан баада өтөт дагы бизге конкуренция болуп атат. Мен ушул форумга келгеним себеби ушу тендерный системаны башкача бир өзгөртсө, ишкерлерге кандайдыр бир жардам көрсөтсө деген маанайда келдим эле да. Бул форумга Ош шаарындагы Тарстил ишканасынын жетекчиси Венера Конокбаева да келген. Ал мындай форумдун тез-тез өтүүсүн ишкерликтин өнүгүүсүнө шарт түзө тургандыгын айтат. Мындай форумдар өткөрүлбөсө биз атайын кол өнөрчүлөр эч качан өткөзө албайбыз, ага мүмкүнчүлүгүбүз дагы жок. Мен ойлойм, бул биздин мамлекет тарабынан анан ошол ишкерлер тарабынан бизге болгон эң чоң көмөк болуп саналат. Кээ бирки кол өнөрчүлөрдүн жасаган буюмдары же ошол өзү кол өнөрчү деле эч ким тааныбаган болсо ушундай форумда бир чоң буйрутма алып калышы мүмкүн. Форумга өлкөнүн түштүк регионунан 200'дөн ашык ишкерлер катышууда. Сунуш көйгөйлөр айтылып, маселенин чечилүү жолдору каралууда. Мобилдик байланыш аркылуу өлкөдөгү ишкерлер да форумга катышып, өз ой пикирлерин бөлүшүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Адылак Жулулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар. Ош шаарында ишкерликти өнүктүрүүгө жер маселеси көп көйгөй жаратат. Бул тууралуу мындан бир ай мурда ишке берилген Мурас фабрикасынын жамааты жергиликтүү депутаттар менен болгон жолугушуусунда билдирди. Эгер жакынкы күндөрү тийиштүү кызматтар жер маселесин оңуна чечип бербесе, ишкана гранттар утуп алган акчасын ала албай жана 500 адамды жумуш менен камсыздоо планы ишке ашпай калуу коркунучунда.
маселенин чуу жайын кабарчыбыз иликтеп көрдү. Мурас тигүү фабрикасы Ош шаарында 10 жылдан бери чакан цех катарында иш жүргүзүп келген. Өзүнө жаңы имарат куруп 200 жакын адамды жумуш менен камсыздаган чоң фабрика болгонуна 2 ай болду. План боюнча алар 500 адамды жумуш менен камсыздамак, бирок тийиштүү кызматтар жер маселесин убагында чечип бербегендиктен ишкер гранттан утуп алган акчасын ала албай олтурат. Курулушка документ берилет элек архитектурадан бизге. Биз өзү производственный базада турабыз, бирок ушу курулушка документ берилет элек, чечилбей атат ушу. Башында биз кура элеке чейин буларга кайрылганбыз, мэрияга кайрылганбыз, архитектурага кайрылганбыз. Биз салбай туруп ошондо алар өздөрү кура бергиле деп айтышкан, аны биз куруп алганбыз, эми чечилбей атат. Фабриканын 3 кабаттуу имараты 7 ай дегенде курулуп бүткөн. Башында боло берет, бүтүрүп беребиз деген кыйындарга ишенип куруп алган ишкер эми имаратын кайда, кантип жылдыраарын билбей убара. Эгер жакынкы аралыкта имараттын документтери толук даяр болбосо, Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондунан конкурстун негизинде утуп алган 100 000 долларын ала албай калуу коркунучу бар. То, что значит, не решается этот вопрос. Бул маселенин айынан фонддун акчасы күйүп кетеби деп кооптонуп турабыз. Бардык кызматтарга кайрылдык, бирок натыйжа чыкпай жатат. Мындай буттоосулар ишкердикти өнүктүрүүгө терс таасирин берет экен. Сумма, приличная сумма, около 100 тысяч долларов. Ишкерлер бул маселе боюнча бардык тийиштүү тараптарга арызы менен кайрылган. Маселенин чечилбей жаткандыгына, өндүрүшкө бөлүнгөн жердин турак жайга өтүп кеткендиги, ишкананын тегерегиндеги турак үйлөр тоскоолдук жаратат. Башкача айтканда, же үйлөрдү, же 3 кабаттуу фабриканы бул жерден көчүрүүгө туура келет. Өзгелендик менен башталган курулуш бул. Жылуу массивдин ичинде курулган, а цех жылуу массивдин ичинде өзү нормалар боюнча туура келбейт. Анткени цехтин өзүнүн санитарная защитная зонасы бар, разрывтары болот, жана жер үйлөрдүн немесиненчи аралыктары болуп сакталыш керек. Ошол нерсе кылынган эмес, сакталган дагы эмес да. Мурда ал жер производственный болгон, өзүчү зона автоколонна 2902 дегенчи. Кийин ал автоколоннанын жер тилкеси жеке менчикке сатылып, жер үйгө сатылып кеткен да, бөлүнүпчү колоннанын, автоколоннанын жери. Ошол боюнча жеке менчикке деп ошол эже ошол жерди сатып алган экен. Кийин анан цех куруп, өзгелендик менен цех куруп алган. Ал жерге эч кандай бизден архитектурадан иш кагаздарын алган жок. Ишкердүүлүк, орто жана чакан бизнести колдоо, инвестиция боюнча туруктуу комиссияга мүчө болгон депутаттар атайын ишканалардан кабар алып, ишкердүүлүктүн өнүгүүсүнө тоскоол болгон маселелер менен таанышуу убагында ушул маселе менен кездешти жана жакынкы аралыкта тийиштүү кызматтардан маселени оң жагына чечип берүүнү талап кылаарын айтышты. Ошол иштеп аткан биздин ишкерлерибиздин жер жерлердеги иштери менен таанышып, алардын көйгөйлөрүн угуп, алардын кандай проблемалары бар, кандай чечилбей жаткан маселелери бар, керекүү катары биз тараптан кандай жардам керек, ошонун баарын тактоо максатында чыкканбыз. Булар дагы мыйзамдуу балким ошол кредит алып калышы мүмкүн, ошол эле атайын колдоо эл аралык уюмдарга кайрылып калышат, ага сөзсүз түрдө документ керек. Ал үчүн мен ойлойм, шаар бийлиги тийиштүү службалар бул маселени чечип бергенге тийиштүү да, анан биз депутат катары деле ал маселеге биз жардам беребиз буюрса. Ал эми мурас тигүү фабрикасы кыргыз колоритиндеги кийим кечелерди, кемселдерди тигип, ички рынокту тейлейт жана жакынкы Казакстанга экспорттойт. Жылдыз Капарова, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Буга чейин жаратымсыз эт, сүт берген уйлар багылып, мал чарбачылыгы кирешелүү тармакка айланбай калган. Акыркы жылдары асыл тукум уйлардын эт жана сүт породасындагыларын багып, киреше тапкандар көбөйдү. Алардын бири Мады айыл өкмөтүнө караган Асан Чек айылындагы Бекбоо фермердик чарбасы. Бул уйлар 4 жыл мурун торпок кезинде ушул короого келишкен эле. Быйыл экинчи ирет төл берип, кожоюнга киреше алып келе баштады. Швед породасындагы асыл тукум уйлар сүт багытында. Аларды төлдөтүүдө кышында сүт берүүгө ылайыкталган, ар бири күнүнө 20-30 литрден сүт берет. Биз мындай кышкы сүт деген проект менен иштейбиз. Булар биз кышта кышында биз асимдене кылабыз, боз болуп анан кийин жайлоого кетет. Жайлоого кеткенден кийин жайлоодон күзүндө келип туйт, анан кышына сүтүн сап алабыз. Сүтүн жакшы берет, сүтүнүн мындай немелиги дагы жакшы, майлуулугу дагы жакшы, жакшы качествосу дагы жакшы болот сүт.
Башка малдан өзгөчөлүктөрү булар абдан жоош болот, анан оор басырыктуу малдар болот, бири-бирин сүзбөйт. Булар кандай чөп болбосун жей берет, буларга айырмасы жок. Жемдери да айырмалабайт, жей берет, анан өзүнүн дагы мындай торпок бериши дагы жакшы абдан. Бул жерде азыр 18-19 торпок бар. Булар жаштары. Ири мүйүздүү малдар жасалма уруктандыруу жолу менен жана асыл тукум букаларды коюу менен көбөйөт. Жаңы туулган муздолору да өзгөчө породадагылар болуп, көп күрөш алып келе турганы азыртадан эле болжолдонуп атат. Но биз өзү галсина деген порода кунажыбыз болчу. Ошону дагы ошо жасалма түрүндө уруктандырып, мына кара торпок, чёрный пёстрый деген Россиянын породасы. Бул абдан 50 литрге чейин сүт берет деп айтып келишет. Ошону эми мына келечекте өссө көрөбүз. Биздин жарым кандуу энеси болчу. Бул атасы дагы искусүнү болгон үчүн бул таза кандуу болду, Куда кааласа. Эми чоңойсо көрөбүз. Чоңойсо азыр мынабу 3 айлык торпок. Ушу Россиянын галсина деген породасы. Чёрный пёстрый. Бул 50 литрге чейин берет деп айтып келишет. Эми биз багып көрөбүз өзүнүн метод боюнча. Куда кааласа көрөбүз. А булар өзүбүздүн швейцарский породанын бухабыз, швейцарский породада болчу. Ошонун баласы бул. Булар бар жогу, мына күрөңдөр. А бул да Россиянын породасы. Красный пёстрый деген. Уйларды азыр жайлоого жөнөтүүгө даярдыктар көрүлүүдө. Алгач келгенде түз жерде көнгөн уйлар жайлоонун шартына, жердин өйдө ылдыйына көнбөй бир топ кыйналышкан эле. Азыр эми Кыргызстандын шартына көнүп, жергиликтүү малдарда эле оттоп жүрүп калышты. Мисалы Швейцариянын талаалары түз болсо, биздин талаалар дөң пөң болгон үчүн булар мындай дөңдүн жакшы чөптөргө чыгып жей албай, мындай чукур жерлерде жүрүп жакшы дөңдөргө чыга албай, анан кыйналып жүрүштү. Азыр уже адаптация болуп үйрөнүп калышты уже. Азыр биздин кашаки малдар кандай жүргөн болсо ушундай болду деп үйрөнүп калыштыр. Мына климатка дагы үйрөнүш ушундай кыйыныраак болот экен. Булар эки жыл кыйналып жүрүштү, жакшы сүт бере албай, суукка пайымдуулугу жакшы, бирок ушу ысыкка чыдай албайт экен булар. Биздин түтүк жер ысык болот го, ошон үчүн ысыкка чыдай албай ушинтип жүрүштү, бирок азыр жакшы. Фермерлердин айтымында асыл тукум малдарды багуу кадимки малдардай эле, бирок кирешеси көп. Динара Касымова, Мунарбек Бектемир уулу, жаңылыктар. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Бельгияга жасаган сапарынын алкагында Европа биримдигинин лидерлери менен жолугушууда. Кыргызстандын Европа комиссиясындагы туруктуу өкүлү, Кыргызстандын Европанын бир катар мамлекеттериндеги ыйгарым укуктуу элчиси Асейин Исаев сүйлөшүүлөр жемиштүү болуп жатканын Азаттыкка билдирди. Исаев кошумчалагандай, президент Жээнбеков демократия жана адам укуктарын коргоо боюнча жолдон чыкпай турганын да билдирди. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков 2 күндүк жумушчу сапары менен Брюсселге кечээ барган. Сапар алкагында Еврокеңештин президенти Дональд Туск, Еврокомиссиянын төрагасы Жан-Клод Юнкер, Европарламенттин спикери Антонио Таяни жана Евробиримдиктин тышкы саясат боюнча жогорку комиссары Федерика Могерини менен жолугары кабарланган. Бүгүн өрткө каршы күрөшүү башкармалыгы Таатан соода борборундагы балдар ойноочу аянтта машыгуу өткөрүп, борбордун өрткө каршы күрөшүү дарыметин текшерди. Анда балдар ойногон аянтча канчалык деңгээлде өрт коопсуздугуна жооп бере тургандыгы аныкталды. Машыгуу Таатан соода борборунда жайгашкан мегапарк балдар ойноочу аянтчасында болду. Балдар ойноп жаткан мезгилде күтүүсүздөн өрт башталды. Ал арада аянтчанын жетекчиси өрт өчүрүү, укук коргоо органдарына жана тез жардам кызматтарына чалып, өрт болуп жатканын кабарлады. Алло, саламатсызбы? Таатан соода комплекси, мегапарк оюн аянтчасына өрт чыкты. Жооп болсун машина. Аянтчада балдарын ойнотуп жүргөн ата-энелер күтүүсүз келген кырсыктан балдарын көтөрүп качып чыгышты. Өрт өчүрүү кызматы менен биргеликте тез жардам 5 мүнөттө жетип келип, күйүп жаткан имаратты өчүрүүгө аракет жасап калышты. Бул убакта ойноп жаткан балдардын экөө аянтчанын ичинде калып кеткен болчу. Өрт өчүрүү кызматынын шамдагай жигиттери балдарды аман эсен алып чыкты. Жакта кызматтар арасына келип, сол жерден суу калып,
жерден алып калды. Кемеровадагы болуп өткөн тилсиз жоо дүйнө элин кайгыга салды. Мындан улам балдардын амандыгы, элдин тынчтыгы үчүн өрт коопсуздугун алдын алуу башкы милдет. Бүгүнкү машыгууда атайын балдар ойноочу аянтчада уюштурулуп, парк өрт коопсуздугуна канчалык деңгээлде даяр экендиги текшерилди. Ачылганыбызга 1 жыл убакыт болуп калды. Өткөн жылдын 17 июлунда ачылганбыз. Өрт коопсуздугу тууралуу айта кетсем, өрт өчүрүү жана башка службалардын айтуусуна боюнча стандарттар боюнча бардык чараларды көргөнбүз. Бүгүн өзүңүздөр көрүп отургандай ошол чараларды көргөнүбүздөн тыянагы чыгып, бүгүнкү болгон өрт машыгууларды ойлойм, жакшы жыйынтыктуу өткөрүп алдык. Кошумча выходтору кай жерде бар, мунун планын көрөбүз. Кай жерде долбоордо көрсөтүлгөн пландарды бул жерде ачык болуш керек бул жерде. Бул жерде эки чыгуучу эшиктер бир жерде болуп калган. Себеп болсон өрт кырсыгы бул жакта болуп калса, адамдар башка жактан чыгышка мүмкүнчүлүк болуп калат. Пока мына өрткө каршы кызматкерлер келип, өздөрүн шатларын коюп чыгармайынча. Ошон үчүн бул долбоорду карап туруп, башка кошумча чыгуучу эшиктерди ачуу жолдорун боюнча иш алып барабыз биз. Бул быйылкы жылдагы 3-чү машыгуу окуусу. Машыгууларды өткөрүү менен күнүмдүк алып барып жаткан иштин деңгээлин жогорулатуу, даярдыктарды көрүү жана өрт коопсуздугун алдын алуу болуп эсептелет. Буга окшогон машыгуулар эми шаардагы баардык балдар ойноочу аянтчаларда өткөрүлөт. Анан буга чейин биз Фрунзе гипермаркетинде өткөздүк. Эми 3-чү жолу Ош шаарындагы Золотой Дракон деген ошол жерде Раздывкатынын центрде дагы өткөзөбүз. Аны биз 19-уна пландаштырыбыз. Ошондо биз Ош шаарынын тургундарына, Ош шаарынын жашаган келген меймандарга ошондой өт кырсыгынан этият мамиле кылып, ошо өт кырсык болгондо ушундай запасной выходтордон кандай чыгат, ошолорду үйрөтүп атабыз. 2018 жылдын 3 айында 28 өрт кырсыгы катталды. Анын экөө социалдык турак жай болсо, калган 26-сы жеке менчик үйлөр. Фероза Ашымбаева, Самат Сайдамат уулу, жаңылыктар. Ош шаарындагы кыргыз өзбек университетинин негизделгенине быйыл 20 жыл болот. Бул аралыкта окуу жай 14 кесиптик багыттагы 40 миңден ашуун бүтүрүүчүнү чыгарган. Алардан эл керегине жарап жогорку кызматты аркалагандар көп. Учурда 10 миңден ашуун студентке билим берип жаткан окуу жай бүгүн бүтүрүүчүлөр менен жолугушуу уюштурган. Негизги максаты бүтүрүүчүлөр биримдигин түзүп, келечек муунга тарбия берүүдө алардын практикалык тажрыйбасын колдонуу бири бирин колдоосуна шарт түзүү болуп эсептелинет. Бүгүнкү жолугушууга кызматты аркалаган инсандар Ош жаш ишкерлер уюмунун аткаруучу директору Жасур Парпиев, Ош аэропортунун күйүүчү май бөлүмүнүн жетекчиси жана таланттуу артисттер Идрис Айтыбаев жана Талант Анарбаевтер катышты. Биздин университеттин сыймыктуу бүтүрүүчүлөрү бир тобу аябай көп. Мына жогорку кеңештин депутаттары чыккан биздин университеттен. Мында мына Кыдыралиев Санжарбек деген урматтуулук аны көзү өтүп кетти. Ошол биздин бүтүрүүчү болуп эсептелинет. Андан кийин Бакиров Мирлан деген өткөндөгү чакырылышта Кыргыз Республикасынын жогорку кеңештин депутаты болду. Азыркы учурда дагы бир депутатыбыз Ибраимжанов Болотбек деген жогорку кеңеште депутат болуп атат. Андан кийин жаш ишкерлер ассоциациясынын генералдык директору, биздеги Газпромдо иштеп атат, аэропортто Эсен Кулов Артур деген эмгектенип атат. Чыңгыз Айтматов жана Энетил. Мындай аталыштагы кароо сынакты Ош мамлекеттик университетинин биология жана география факультети уюштурду. Иш чарада студенттерден куралган эки команда таймашка чыкты. Делбирим жана биринчи мугалим деп аталган команда Чыңгыз Айтматов чыгармаларын көркөм айтуу, дил баян жазуу, монолог үзүндүлөрдү айтып берүү, жазуучунун чыгармаларындагы каармандардын образы боюнча сахналык көрүнүштөрдү аткарышты. Кыргыз элинин залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесине карата өткөрүлгөн сынактын негизги максаты студенттерге Айтматовдун дүйнөсүн таанытуу, ал аркылуу таалим тарбия берүү. Чыңгыз Айтматовдун көзү өтсө да, азыркы учурда анын эмгеги эч качан өлбөй тургандыгы баарыбызга белгилүү.
Чыңгыз Айтматов арабызда жок болсо дагы, ан чың калеминен, учкур калеминен чыныгы дилгерлик менен жазылган философиялык мааниге ээ болгон чыгармалары азыркы учурда жалпы адамзаттын сүймөнчүгүнө ээ болуп окулуп келе жатат. Чыңгыз Айтматов эгер тирүү болгондо азыр 90 жылдыгын белгилемекпиз. 90 жаш бул оңой эмес. Үчүнчү көчмөндөр оюнуна даярдыктар аймактарда кызуу жүрүүдө. Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитети окуу жайлардын студенттери менен биргеликте эл көп жүргөн жайларда атайын флешмобторду уюштуруп, элдин кызыгуусун арттырып жатат. Кече чет элдик студенттер эң көп окуган Ош мамлекеттик университетинин медицина факультетинде болуп, көчмөндөр оюндарын даңазалаган ураандар менен флешмоб өткөрүлдү. Иш-чаранын максаты чет өлкөлүк достору менен сүрөткө түшүп, социалдык тармактар аркылуу көчмөндөр оюнун даңазалоо. Азыркы учурда дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун колдоо максатында Ош шаарынын жаштары өзүнүн ыктыярдуулугу менен бүгүнкү флешмобко келип отурушат. Анткени бул жерге өткөрүүбүздүн максаты бул жерде эл аралык медицина факультети болгонуна байланыштуу бул жерде эл аралык центр окуйт. Ошолорго дагы дүйнөлүк көчмөндөр бар экенин ошондой дүйнөлүк көчмөндөр өтө турганын билдирүү максатында уюштуруп жатабыз. Я учусь здесь на 5-м курсе. И мне очень нравится город Ош. Мен 5-чи курста окуйм. Бангладештен келгемин. Мага Ош шаары эли абдан жакты. Бүгүн жаштардан көчмөндөр оюну тууралуу маалымат алдык. Аябай кызыгып жатам. Буюрса катышууга аракет кылам жана досторумду да бул өлкөгө бир келип кетүүгө чакырып жатам. Нам очень понравилось. Мы тоже хотим участвовать. Ички иштер министрлиги 2010 жылдын апрель жана июнь окуяларында элдин тынчтыгын коргоп, иш үстүндө курман болгон милиция кызматкерлеринин урматына 7 жылдан бери күч түзүмдөрү ортосунда спорттук мелдештерди өткөрүп келет. Бүгүн аталган сынактын расмий ачылуу аземи болуп, ага ички иштер министринин орун басары Сүйүн Өмүрзаков жана курман болгон милиция кызматкерлеринин жакындары катышты. Алгач куран түшүрүлүп, андан соң жер-жерлерде спорттук сынактар башталды. Ага өлкөнүн 7 дубанынан 14 курама команда катышкан. Эскерте кетсек, күч түзүмдөрүндө буга окшогон спорттук мелдештер ар жылы апрель айынан ноябрга чейин байма-бай уюштурулуп турат. Биздин ички иштер министрликтин системасында жыл сайын баарын жалпысын алып санап көргөндө 200 жакын мелдештер болуп өтөт. Биз бул мелдештерди жөнөкөйдөн татаалдаштырганга аракет кылабыз жыл сайын. Бул деген райондук биринчилик болот, анан областтык биринчилик болот, анан мондай чемпионаттарга келип катышат. Бул деген биздин сотрудниктердин, кызматкерлердин арасында физикалык жагынын өнүгүшүнө аябай чоң салым кошот. Ош шаарындагы заманбап техникалар менен жабдылган видео-фото студия ачылды. Бул студияда тасмага тартуу, монтаждоонун бардык түрлөрү жасалат. Клип, жарнама, үлпөт той жана башка тартууга тийиштүү болгон бардык кызмат көрсөтүлөт. Студиянын ачылышына кино режиссерлор, клипмейкерлер, операторлор жана ырчылар келип катышышты. Бүгүн Ош шаарында жакшы жаңылык боло турат. Өзүбүздүн инилерибиз профессионалдуу видео фотосу да ачышты. Өтө таланттуу балдар. Буга чейин көптөгөн ийгиликтер жаратышкан. Мындан дагы жарата беришет мен ага ишенем. Эгерде үй бүлөңүздөрдө жакшылыктар болсо, клип, реклама ролик тартсаңыздар, келсеңиздер болот. Жакшы тартышат. Бүгүн көптөн бери ниет кылып жүргөн досторубуз менен максат кылып жүргөн Асат Медиа Групп аталышындагы профессионалдуу сапаттуу видео фото студиясын ачып отурабыз. Бүгүнкү ачылышка атайын кыргыз ушул тармагында жүргөн Кыргызстандын алдыңкы аттуу баштуу инсандарын чакырып, ошолордун дем күчү менен бүгүн ачып отурабыз. Буюрса биздин ой максаттарыбыз чоң, эл кызматында болобуз.